Кыргызстанда жана ЕЭП өлкөлөрүндө интеллектуалдык менчик укуктарын коргоо механизми жай, бирок ишенимдүү иштейт. Контрафакттык продукцияларга каршы күрөшүү жана интеллектуалдык менчикти коргоо боюнча семинардын уюштуруучулары ушундай деп эсептешет. Иш-чарада укуктук аспектилер, эл аралык сунуштар жана бажы укук коргоо органдары менен өз ара аракеттенүү, ошондой эле тартип бузгандарды жазалоонун түрлөрү талкууланды. Проблема того, что часто Авторлордун жана товардык белги ээлеринин, ойлоп табуучулардын укугу бузулган көйгөйлөр бир гана Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзү боюнча актуалдуу. Бул багытта тиешелүү компетенттүү мекемелердин, эл аралык жана коомдук уюмдардын, жеке компаниялардын өкүлдөрү менен тажрыйба алмашуу өзүнүн жакшы натыйжасын берет деп ишенем. Семинарда Армениянын, Казакстандын жана Россиянын адистери менен биргеликте контрафакттык продукциялар менен күрөшүүдө келип чыккан көйгөйлөр жана актуалдуу маселелер ортого салынды. Евразия экономикалык комиссиясынын өкүлү Нуржамал Ильясованын айтымында 2023 жылы аныкталган мыйзамсыз ташылган товарлардын көлөмү ЕЭПте болжол менен 8,7 миллион бирдикти түзгөн. Бул 2022 жылга салыштырмалуу 2 эсеге аз жана 2016 жылдан берки бардык байкоо жүргүзүү мезгилиндеги эң төмөн көрсөткүч. Сейчас есть основные основополагающие. Азыркы учурда ЕЭП келишиминде бекитилген негизги фундаменталдуу жоболор бар. Интеллектуалдык менчикти коргоо боюнча минималдуу стандарттуу чаралар комплекси камтылган. Жана бардык 5 мамлекетте интеллектуалдык менчикти коргоо боюнча бажы чаралары да бар. Ар бир өлкөдө ички интеллектуалдык менчикти коргоо боюнча тиешелүү мамлекеттик органдар да иштейт. Иш-чаранын алкагында Армениядан келген катышуучу бирликтин алкагында продукцияларды декларациялоо маселесин карап чыгууну сунуштады. Анын айтымында бул багыттагы чечилбеген маселелер контрафакттык продукциялар үчүн ыңгайлуу шарт түзөт. Ошондой эле эксперт уюмга мүчө өлкөлөрдүн кызыкчылыктарын эске алуу менен ЕЭП мыйзамдарын өркүндөтүү зарылдыгын белгиледи. От этого очень многого зависит и действия правообладателей, и действия таможни. Авторду укук ээлеринин жана бажычылардын аракеттерине көп нерсе көз каранды болот. Жөнөкөйлөтүп айтканда, мисалы товардык белгинин айрым маалыматтары сүрөттөмөсү жок болсо, бул мыйзамсыз иштердин негизи болуп калышы мүмкүн. Ошол себептен авторду укук ээлери тарабынан, бажычылар тараптан товардык белгиге карата укуктарын сактоо зарыл. Со стороны таможников на предмет соблюдения прав товарного знака. Семинардын алкагында панелдик сессиялар, дискуссиялар жана B2B форматындагы жолугушуулар уюштурулду. Белгилей кетсек, 2022-23 жылдары кыргыз патентке интеллектуалдык менчик укуктарын бузууга 39 өтүнмө келип түшкөн. Анын негизинде 13 токтом чыгарылып, 117 000 сом айып пул салынган. Рахат Кыдыр Токтоева, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.